Же осам айтып бергиле, бүгүн эмне үчүн силер ушуну ушунча жылдан бери частныйда иштеткендей кылып, акылыңар жетпей, иштей алган жоксуңар, отура бериңиз. Экинчиден, мен жооп берем. Нуркул айтып атам. Тиги мамлекет башка жактан бизнес кылса болот деп. Мен айтып атам, мамлекет эч качан бизнес кыла албайт рыночный экономикада. Мамлекет акча тапкан учурда өзү арет айтып кетти, эмне үчүн эметпейт десе, мамлекет акча табайт, ал кээ налог гана чогултат деп. Туура мен ушул сөзүнө кошулам. Мамлекет акча таап баштаганда Куба, КНДР, СССР, социализм. Компаниялар акча таппаш керек, мамлекет акча табыш керек дегенде, ошол мамлекеттердин баары мындай тарыхта жок да, уже банкрот болуп жабылып калды. Ошол компаниянын ээлери дагы биздин жарандар, алар деле акча тапса болот, алар деле экономиканы өстүрсө болот. Мамлекет өзүн акча табам дегенде мамлекет үчүн эч ким иштебейт жана ал урап калганын баарыбыз билебиз. Бул тарых күйөө, статистика күйөө десек болот. Эми биз экинчи өкмөттөн айырмаланатканыбыз эмнеде? Биз пилотировать этпейбиз, биз 100% көрүп турабыз ушул позиция иштеп аткан. Америкада иштеп атат, Европада иштеп атат. Биз пилотировать этпей эле түз эле киргизе эле, уверенбиз, артка жол жок деп киргизип атабыз. Эми биздин бул позицияда эми дагы бир жаңылыштыгы да, дебаттын негизги фундаменталдуу эрежелери көргөзмө куралдарды колдонбош керек. Көргөзмө куралдын колдонуш керек болсо, анда эмне үчүн статистика далилдөө ыкмалары колдонулат? Байка жазсан бул дебаттын эрежесине туура келбейт. Мен бирдекени ара кетейин, айта кетейин. Булар айтып атат, тиги кылмыштын себеби эмне? Кылмыштуулук азаят дейт да. Мен жашап атам, мен жумушум жок, мен нан таап жей албайм, и мен кылмыш жасадым, мен түрмөгө отурдум дейт. Түрмөдө мени иштетти, 10 000 сом акча тапсам, мен 1 000 сом же 100 сомдон топтоп, мен түрмөдөн чыкканда эле чөнтөгүмдө акчам бар, мен жашап кете алам дейт. Анда Россияга барбай эле, давайте кылмыш жасап туруп түрмөгө отуруп чыкпайлы, болушанын баардыгы түрмөгө отуруп туруп, акчасын менен чөнтөгүн толтуруп чыгып жашап кетпей, бул жерде ошондой ой калып атат. Анткени бул акыл калчап көрсөк, бул туура вариант болуп атат. Чем антип жүргөндө, эгер булар кесиптерди үйрөтөбүз деп мурда оюнан бери жүрүшөт, түрмөдө докторлор бар, мугалимдер бар, инженер, программист, элдин баары бар. Бирок алар иштей албайт. Анткени мамлекетте жумуш жок, жумуштун баарын мамлекет бербей эле өзү эле бесплатно жол курабыз дейт. Куруучулар кереги жок. Бесплатно түрмөдөгүлөрдүн баарын мен иштетип, эртең буларды койсоңор элдин баарын бесплатно мугалимдерди түрмөдөгүлөр мектепке окутуп баштайт. Ошондой жумушсуздук ошондо накта башталат да. Эми биздин расширение бүгүн эмнеде болчу? Бүгүнкү биздин биринчи өкмөт буларга караганда тюрмаларга 1 000 000 акча сарптаса, ошонун 700 000 сарптап 30% эконом болот, же 70% эконом болот. Биз айтып атабыз, жеке тюрмага бергенде бул жерде өздөрү айтып атат, бизнес моделирование ал иштейт деп атат. Булар деле айтып атат, частныйлар иштетет деп атат. Биз айтып атабыз, аларга билим берүүдөгүдөй эле стандарт, ЦБАКка окшотуп эле стандарт коюлат да. Условия хранения, условия содержания, условия охраны полный болот дейт. Сага берилет, тендер өткөзөт, 3 компания келет, менде мындай условия бар, менде мындай условия бар, мындай условия, лицензияны мен мынчага сатып алам деп, лицензияны сатып алгандан кийин еще ал иштетип туруп, Рибок менен Найк менен контракт түзүп, швейный цехтерди иштетип, акчаны тауып, бизнесмендер мамлекетке налогун төлөйт. Булар экономия кылса, биз болсо налогтон акча алып атабыз жана 1 000 000 таза чистый алып калып атабыз. Ушул жерде биздин позиция иштеп атат. Эмне үчүн мамлекет ошол Рибок менен контракт түзө албайт? Анткени рыночный экономикада мамлекет Рибок менен контракт түзө турган болсо, правительствода айтат, оппозиция айтат, Рибок Абылгазиевдин бажасы болсо, ошон үчүн Рибок менен контракт түзө албайбыз. Мамлекет эч качан эч бирөө менен түз компания менен контракт түзө албайт. Ошондуктан компаниялар көрсө, алар бат баттан инвестор таап, бат баттан инвесторлорду алмаштырып, бат баттан товар алып, бат баттан бизнес жүрүп кетет. Ушул жерде биз айтып аткан прибыль механизм иштейт. Отуруп эле албадыңар, мен убактым болсо алам. Конкуренция, биз айтып атабыз, мисалы үчүн Кыргызстанда, СНГда түрмөнүн абалдары начар, бирок Европада түрмө ошо туберкулез оорулары, условия содержания алар нормальный деңгээлге жеткенде, мунун баардыгында биз конкуренция эмнеден пайда болот? Мисалы үчүн частный тюрьмалар 10 тюрьма болсо, ар бир 10 жылда лицензиясы жаңыланып турса, мамлекет жаңы компанияларга тюрмаларды берип турса, алар айтат да, мисалы үчүн биз тарбиялаган кишилер 1 000 кишини чыгарсак, 10 жылда 10 000 кишини чыгардык, алардын 50% кылмышын кайталады дейт. Бир тюрьма айтат, бизде 30% тюрьма кылмышын кайталады дейт. Эң кылмышты аз кайталаган тюрьмаларга биз бере турган болсок, ошол жерде жакшы тарбияланып чыккан жок болот. Пенитенциарная система именно ошол жерде иштеген болот. Ошол жерде конкуренция, жакшы тарбиялаган тюрьмалар иштеп атат. Эми үчүнчүсү, отношения людей, адамдардын ошол түрмөдө отурган кишилерге болгон мамилеси. Азыр адамдар ойлойт, менин налогума
Пешине термин тапкан акчадан каякта бир кылмышкерлерди кармоого акча кетип атат дейт. Ошондуктан биз ошолорду жаман көрөбүз. Солдаттарга мынча акча кетсе кылмышкерлерге көбүрөөк акча кетип атат. Же болсо негизи эле кылмышкерлерге акча кетип атат деген нааразылыгыбыз бар. Алар биз аларды жаман көрөбүз. Чыгып келгенде деле биздин акчага кылмышты кылып коюп, биздин акчага жашап келдиң дейбиз. Эми азыр алар биздин акчага содержание сетилбесе кылмышты кылды, туугандары анын акчасын төлөдү, же болсо өзүн өзү бактый иш кылса 10 жыл бизден алыс болуп тарбияланып келип чыкты деп биз азыраак жаман көрүп калабыз дейбиз. Ресоциализация болгон коомго аралашып кетүүсүнө ошол учурда жакшы болот. Биз экинчи стол катары биз бүгүн уверенно болуп атабыз биздин позицияда. Биз пилотный кылбайбыз. Биз кылганда дагы конкуренцияны далилдеп берип атабыз. Конкуренция эмне үчүн болорун? Экинчиден прибыль эмне үчүн болорун айтып атабыз. Буларда экономия болсо бизде прибыль болуп атат. Үчүнчүдө отношение 15-тикен кошуп койсоңуз адамдардын мамилесин көргөзүп берет. Жана буларды толугу менен суроолоруна жооп берип, суроолору ачык экендигин көргөзүп далилдеп талкаладык. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатсыздар, урматтуу соттор коллегиясы, эркин аудитория, менин коллегаларым, менин каршылаштарым, баардыгыңарды финалга чыгышыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Негизи эле бүгүнкү күндө биринчи өкмөт менен экинчи өкмөт жашоочуну аябай эле кыйнап ийди да. Себеби эң биринчиден бүгүнкү күндө булардын максаты деги эле биринчи мындай кылып коеюнчу, өзүбүздүн позиция өтөрдөн мурун биринчи столдорго анализ да. Бүгүнкү күндө биринчи оппозиция биринчи өкмөттү эмнеге утуп атат? Алар кыскача жол менен, же болсо 0,01% менен болсо дагы элдин жашоосун жакшыртуу менен, башкача айтканда азыркы мамлекетке кетип, то есть ошол жеке жеке ишкерлер менен жеке компаниялар менен иштешүүдө кетип аткан акчанын баарын өзү үчүн иштетип туруп, ошол акчаларды экономдоп туруп, ошол эле жолдондоп, ошол эле элдин шартын оңдоп, кылмыштуулуктун санын бир аз да болсо азайтууну көздөгөн максатына биринчи өкмөт жеткирбей кое алган жок. Ошондуктан бүгүнкү күндө биринчи оппозиция утуп атат деген нерсени айтып атабыз да. Андан кийин эң негизгиси эле бүгүнкү күндө эмнеге кыйнап атат деп атам. Биринчи өкмөт дагы, биринчи оппозицияда, экинчи өкмөт дагы бүгүнкү күндө эң негизги мотивтери акча табуу болуп атат да бүгүнкү күндөчү. Бул нерсеге биз бүгүнкү күндө каршы чыкмакчыбыз да. Себеби эмне себептен? Биринчи Баялы мырзаны төгүндөп кетейин да. Бүгүнкү күндө мындай өкмөттүн башчысы бизге эмне деген нерсени айтты? Бул бир, эмне себептен азыр иштете албай атасыңар деп атат. Биринчи сурооңо жакшы суроо коюп атат. Экинчи нерсе, бул мамлекет бизнес кыла албайт деп атат да. Мунусу да мындай эмнеге кылышы керек экен деген суроо берип атат да. Андан кийин Америка, Европада түрмөлөрдө оорулар, туберкулездор аз, шарт жакшырган деп атат. Үчүнчү нерсеси, төртүнчү нерсеси элде жаман ой пайда болуп калып атат. Что мен бүгүнкү күндө мугалим болуп же болбосо аскерде кызмат кылып жүрсөм, менин акчам аз дагы түрмөгө көбүрөөк акча кетип атат, же болбосо ошол эле бизге зыян келтирген адамдын баардыгы түрмөдө биздин акчага жашап атат деген жаман ой болуп атат дейт да. Ушул төрт эле нерсеси болду. Эми ушул төрт нерсесин биринчиси эмнеге азыр жок, мындан баштабайбыз да, мунун аягында жооп берем. Мамлекет бизнес кыла албайт дейт. Эгерде мамлекет бизнес кыла албаса бүгүнкү күндө Американын мамлекеттик түрмөсү эмне себептен Боингдин компаниясы менен кызматташтык кылып атат? Бул биринчи суроо силерге. Германияда эмне себептен мамлекеттик түрмө General Motors менен бүгүнкү күндө корпорациясы менен кызматташтык кылып атат, ошолор менен иш жүргүзүп атат, жумушчу ресурстарды алмашып атат, бири бирине салык төлөп, бири бирине акчаны, продукцияны алмашып атат. Ушул суроого өзүңөр жооп берсеңер, анан өзүңөрдүн суроолоруңарга жооп аласыңар. Андан кийинки нерсе, эмнеге азыр иштетпейсиңер деп атат да. Бүгүнкү күндө биз элементарно айтып атабыз да. Биринчи өкмөт, экинчи өкмөт, биринчи оппозиция. Бүгүнкү күндө биз жок, биринчи оппозиция да эмес, биринчи өкмөт менен экинчи өкмөт бүгүнкү күндө натыйжа менен күрөшөбүз деген нерсени айтып атат да. Бүгүнкү күндө бак өсүп атса, андан жаман бүчүрлөр байлап атса, мөмөлөр байлап атса, биз ошол мөмөлөрдү кесип салалы деп атат. А бирок ошол тамырын дарыламайынча сен ошол жака жетериңди түшүнбөй эле, а биз ошонун тамырын кантип дарылайбыз деп атабыз, эмнеге иштетпейсиңер деп сурап атат. Ушул Америкада болуп аткан жана жекелер чыккан үчүн, Европада чыккан тиги жеке түрмөлөр үчүн биз мындайча айтканда мамлекеттин иштөөсүнө тоскоолдук болуп атат. Ошол эле акчанын айына мотив акча болгон үчүн анын баардыгы жеке ишкерлердин баардыгы ошол эле мамлекеттик түрмөнүн иштөөсүнө тоскоолдук болуп атабы? Элдин жеке түрмө мына иштеп атат, мамлекет силерди кечип коюңуз, мен да ала албайм сизден. Тиги мамлекеттик иштебей атат бүгүнкү күндө, себеп жекелер иштеп атат, алардын жашоо шарты жакшы дегенде ошол жеке түрмөлөр көргөзгөндүгү үчүн бүгүнкү күндө биз мамлекеттик түрмөлөргө ишене албай атабыз. Биз мамлекеттик түрмөлөргө ишенч көргөзбөсөк алардын мүмкүндө иштөөгө мотивациясы болобу, болбойт деген нерсени айтып атабыз да. Анан биз кантип боло турарды дагы айтып кетебиз да. Азыр эң негизгиси Америкада, Европада түрмөлөрдө оорулар аз дейт. Эмне себептен аз экенин бүгүнкү күндө айтпай эле, ал жакта эң негизгиси жеке болуп аткандан кийин контроль деген
нәрсе барда көзөмөл. Биз мамлекеттик нерсени көзөмөлдөп, статистикаларды кайдан чыгарып атабыз ошо? Бизде канча кылмышкер неме урукчан экенин. Биз ошо түрмө неме мамлекеттикти көзөмөлдөгөн оңой болгону үчүн, а жеке менчикти, сен ошо жеке түрмөлөр, бул же частная собственность болот. Сен ошолорду кантип көзөмөлдөйсүң? Азыркы учурда тетигиле жөнөкөй эле бизнесмендердин тетиги неме аябай бай адамдардын атмывание денег деп ошонун баарын акчанын баарын жок кылып кеткени болуп атабы? Аларды көзөмөлдөй албай, толук канча акчасы бар экенин ошолорду билбей калып атабы? Демек ошонун ичинде эле мен мамлекет катары барып туруп ал частный неме жеке түрмөнү текшерем дегенде ал менден ордер сурайт, мамлекеттен ошол жеке түрмө ордер сурайт. Кана сенин ордериң? Бул жеке менчик, жеке неме территория. Сен бияка киргенге ордериң болушу керек дейт. Демек мүмкүн да мамлекеттин колу огоюш бетер кыскарып атабы? Кыскарып атат деп атабыз. Андан кийинки нерсе ошол Европада оорулардын аздыгын айтып атат да, а оорулардын чын эле аз болгонун силер кантип далилдеп бердиңер мүмкүн да? Чын эле оорубай калгандарын, а мүмкүн алар аны дагы жашырып койгондур. Ошол биздин шартыбыз жакшы экен деп дагы да бизге эмелерди, кылмышкерлерди мындайча айткан жумушчу күчтөрүн берсин деп эме ал жөнүндө да эчтеке берген жок да, элдин жаман ою деп атат. Ушуну биз кантип оңдойбуз деп атабыз? Эң негизгиси бүгүнкү күндө кызыкчылык издейт дегенде ошол жеке ишкер түрмөнү иштетип аткан. Бүгүнкү күндө ал максаты сапаттуу кылыш, психологдорду, социологдорду жакшыртыш эмес, акча табуу болуп калат анын максаты. Бүгүнкү күндө сен акча табуу үчүн өзүңдүн ошол эле жогорку кеңешке болобу, неме мамлекетке болобу, сен өзүңдүн мыйзамдарыңды сунуштай баштайсың. Жөп жөнөкөй бир кылмыш үчүн дагы сен түрмөгө отургузуш керек экенин лоббировать эте баштайсың. Демек ал жакта сенин максатың жакшыртуу же сапат болобу? Жок, акча табуу болот дегенди айтып атабыз да. Эң негизгиси бүгүнкү күндө практика ради практики деген нерсе бар да. Булардын айтып аткан нерсеси практика үчүн практика болот. Америкада бүгүнкү күндө дүйнөдө эң көп жеке түрмөлөр Америкада, бүгүнкү күндө дүйнөдө эң көп кылмышкерлер Америкада. А эмне себептен Америка азыр бүт жеке түрмөлөрдөн баш тартабыз деп атат? Алар эң негизги төрт критерийди айтып атат. Бул бир 15 секунда. Бир, ошонун ичиндеги жанагы неме мыйзамдарын лоббироваться этиши, түрмөнүн ичиндеги көзөмөлдүн аз болушу, мамлекет тарабынан именно таасирдин аз болушу. Үчүнчү нерсе ал бизнеске айланып бараткандыгы болуп атат бүгүнкү күндө. Сен неме тиги бенефициарный системаны жакшыртуу, ошону иштетүү максат эмес. Сен дагы бир булак, акча табуу дагы бир булагын, башкача айтканда генди пайда кылуу деген нерсе болуп атат да. Эми негизи эле мындайча айтканда мыйзамдар жеке тарабынан сунушталган, бул эң жаман нерсе деп атабыз. Рахмат, урматтуу соттор, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү оюнда сөзүмдү мындай сөз менен баштагым келет. Түрмөлөр ансыз деле азыр General Motors менен келишим түзүп атат, Adidas менен келишим түзүп атат деп айтып атпайбы? Түрмөлөр иштеп атат деп. Негизи ошол кылганы туура эмес да, урматтуу соттор? Эмне дегенде ал базардык экономикада болгон абалга түзмө түз тиешесин киргизип, мындай базарда болгон конкуренцияны эме кылып коюп атат да, мындай туура эмес кылып, бири бирине бир компанияга жардам берип, экинчи компанияга жардам бербей койгонсуз кылып, туура эмес кылып эметип атат. Эми анализге өтөлү. Мына биринчи столдордо урматтуу сот, негизи эле биринчи столдордо эмне болду? Биринчи столдордо эмне болду? Биринчи столдордо пайда жөнүндө эле сүйлөп туруп алышты да. Биз пайда көрүшүбүз керек, пайданы кандай көрөбүз, биз мындай кылсак. Негизи мына биринчи столдун конкретно сөзүн айтканда, биринчи өкмөт чыгып атат дагы айтып атат. Эми азыркы учурда биз мотивибиз бар пайда алганга, типа инвесторлор келет, акчасын вкладывать этет деп эме болуп атат да. Эми айтасыз, в принципе логикалык бул жерде негиз бар, ооба, акчасын келет, мүмкүнчүлүк берип атат мамлекет деп туруп. Андан сырткары эми карап көрүңүз, бирок бул кандай абалды өзгөрткөнүн көргөзүп бербей атат да. Биз айтып атабыз, конкуренцияны киргизип атасыз, урматтуу сот, мына биринчи столдордун айырмалангандачы. Эгер ошондой мүмкүнчүлүк бердиңби, бир эмес эки үч компания келет дагы, условия өзгөрөт деп атам. Ким жакшы условияны бергенге биз ошого лицензия беребиз деп Баял мырза айтып кетип атат. Лицензия беребиз, эме беребиз, абалдын өзгөргөнүн далилдеп берип атасыз да, урматтуу сот. Негизи мындай айтканда ошол жакшы болот деген биринчи столдун негизги идеясын эмне үчүн иштегенин биз көргөзүп берип атабыз. Конкуренция болот, эки үч инвестор келет да, кимсе жакшы условия берсе ошого лицензияны беребиз, же болбосо 10 жылдан кийин лицензиясын жакшы иштегендикин жаңылап беребиз. Эми ошондой механизмдер менен мындай конкреттүү түрдө көргөзгөндө. Эми Эй,
Эми, конкретно түрде, экинчи оппозициянын, урматсыз, эми отурубуз, биринчи оппозиция апага келбей эле турайлы. Эмне деген алар мамлекет алыш керек, коммунист деп баягы айтып кетти бул жерденчи. Экинчи оппозициянын азыр жомарт чыгып айткан сөздөрү мындай деп атат да, мамлекеттик түрмөлөргө биздин ишенимибиз кетет деп атат. Эмне үчүн ал ишеним керек экенин, ал ишеним болгондо кантип өзгөрүп кетип атат, пенсиарный системага тиешеси барбы анын, жокпу, эмне үчүн ал мындай зарыл экенин көргөзүп бербей атат да. Ал зарыл эмес болсо, мени доверие жок, мамлекеттиктен акча алып салайм. Часты кысалайлы баарын, пайдасы бар экен, баары айтып атат, акча табат экен, эме кылат экен. Мейли эми ошондой эле ишеним эмне үчүн керек? Негизи эле биз түрмөлөрдү аларга ишеним болуш керек деп туруп мындай жараткан эмеспиз урматсыз. Түрмөнүн конкреттүү түрдө өзүнүн механизми бар. Пенсиарный системада изоляциянын ролун аткарыш үчүн ошол түрмөнү кылып атабыз. Эми конкреттүү түрдө айтканда биздин палатага айтып атат да, кайсыл учурда биз пенсиарный системаны өзгөртүп атабыз, кайсыл учурда биз пайда көрүп атабыз. Анан биз Караганды урматсызына белгилеп кеткис келатат, биз жаман өлкөлөрдү эле карап отуруп алган жокпуз. Үч палата айтканда биз жалпы дүйнөсүн карап атабыз. Жакшы өлкөлөр бар, условиялары жакшы мамлекеттер бар, ошол туберкулез болбогондор. Мисалы Голландияда түрмөлөрдө киши жок түрмөлөр бар, туурабы? Ошол эле учурда мындай биз аспектин карап атабыз да, ошол мамлекеттерде недовольство мындай негизде резонанс барбы түрмөлөрүн болгон? Бар. Эмне дегенде мен налог төлөп атамын, ошол бир түрмө болсо дагы ошол түрмөгө мен налог төлөп атам, мен кызымды өлтүрүп койгон кишини мен еще содержать этишим керек экен деп туруп налог төлөгөндө адамдын жеке психологиясынан жаман мамлекетке болгон жеке көрүнүшү пайда болот, эмелер болот. Ошолордон биз айтып атабыз, бир жагынан эми бул бай мамлекеттерди айтып атабыз да мындайча айтканда. Ошол айтып аткан пенсиарный система иштеп аткан мамлекеттерге болгон проблемасын жокко чыгарып атабыз. Эми бир аз өнүгүп аткан мамлекеттер же өнүккөн эмес мамлекеттерде кандай көйгөйлөр бар? Өнүгүп аткан мамлекеттерде урматсыз мындай көйгөйлөр болуп атат да. Мына биз азыр линиябызды тургузуп кетип атабыз жалпысынан. Условия жок урматсыз. Ошол условия болгонун биз далилдеп берип атабыз, конкуренция аркылуу далилдеп берип атабыз. То что азыр условияны жакшыртат, условия жакшы болгондо адам ошол киши действительно эме болот деп турупчу. Мындай перевоспитание болот. То есть мамлекеттин азыр мындайча эмеси болот да, отговоркасы. Бизде акча жок, каражат жетишпейт, ошол условияны болгон, ошондуктан биз толук түрдө өзүбүздүн милдетибизди аткара албай атабыз деген отговоркасы. Бирок азыр ошону жеке ишкерлерге берип койсоң, ошолор условия түзүп туруп, ошолорго лицензия гана берип коет, андан жөн эле сен биринчисинен сен көйгөйүң чечилип атат. Эми мына кедей мамлекеттерди айтайын, биринчисинен көйгөй, экинчисинен сен ал аркылуу экономикаңа да пайда алып келип атасың, лицензияны сен бекер бербейсиң, ал рахмат, ал кылган иш чарасына пайда болуп атат урматсыз. Ошондон биз айтып атабыз да мындай негизги болгон пайда жагынан. Эми экинчи оппозициянын бүгүн жалпы эле айткан сөздөрү мындай механизмге такап туруп алды да, ал кандай болот, мындай аны кандай кылып пайда алат, эмне кылат деп туруп мындай доверие болот, доверие эмес, текшере албай калат, эме кыла албай калат деп атат да урматсыз. Лицензияны сиз берип атасыз, условияны сиз коюп атасыз бул жерде, сиз мамлекетсиз. Айтасың мен күнүнө 100 жолу барып текшеремин деп условияны коесуз да мындай жалпы басып кетким келип атат. Эми бул механизмге кирип кеткен негизи эле оппозициянын болгон катасы болуп атат. Андан сырткары дагы айтып кеткен сөздөр болду, көзөмөлдөө жок болот деп атат. Көзөмөлдү азартып жатат, биз ишенбей атабыз деп. Негизи эле линиясынын философиясын да негизи койгон, баалуулугу мындай 15 секунд кошуп коебуз, баалуулугу мындай негизсиз болуп атат да, ал баалуулукту эмне үчүн керек экенин көргөзүп бербей атат. Урматсыз, биз айтып атабыз, биз пайда дагы көрүп атабыз, мамлекетке каражат катары пайда алып кетип атабыз, мамлекеттерде болгон эки көйгөйдү чечип атабыз. Жаман өнүкпөгөн өлкөлөрдүн көйгөйүн чечип атабыз, пенсиарный система иштеп атканын көргөзүп атабыз. Өнүккөн өлкөлөрдө ал кстати ал тиги кейсте дагы иштеп атат да. Баардык эле жалпы калк түшүнүп калат, что менин акчам кетпей атат тиги насильникти бакканга, эме кылганга деп. Адамдардын аң сезими өзгөрүп башкача болуп кетти. Салам достор, мен аты жөнүм Айтматова Акима. Эми баштасак, эң алгач эле мен биринчи толдорго анализ жүргүзүп кетким келип атат. Биринчи толдордо негизи жалпы идея кандай болду? Эң эле негизгиси, булар деген азыркы учурда бизде мисалы дүйнө жүзүндө болобу ушундай частный түрмөлөрдү практика кылып көрөлү, анткени бул кандайдыр бир плюстары бар экен, плюшкалары бар экен деп бизге билетчи сынап өтө да, анан кийин жөн эле көрөлү дейт. Балким иштейт, иштесе биз аны өнүктүрүп кетебиз, балким иштейт, иштесе колдонбойбуз деп айтышат да. Анан биз буга эмне деп жооп бердик? Булардын айтып жатканы иштебейт. Эмне үчүн? Себеп дегенде бүгүнкү күндө буну практика жүзүндө көрүп атабыз. Буну бүгүнкү күндө ошол эле Америкада практика Америка бизге көргөзүп берди, ал жакта иштебейт экен далилдеп берди. Анткени себеп дегенде ошол Америкада көпчүлүк частный түрмөлөрдүн баардыгы жабылып баштады. Эмне үчүн? Себеп дегенде ал жерде ошол көптөгөн проблемалар бардыгынын натыйжасында бул нерсе иштебейт экенин көрүп атабыз. Эмне үчүн биз анда практика ради практики кылыш керек экенбиз деген суроо
пайда болды да. Анан ошондуктан биз буну жөнөкөй гана эми мына көрөлдөр допустим ушундай деп айтпашыбыз керек деген сайтта айтып жатабыз. Анан ушул жерге эле кошуп кетейин десе, ушул жерге кошуп кетчү нерсе эмне үчүн дегенде бул ошол эмне үчүн жабылат Америкадагы түрмөлөрдүн баары час түрмөлөр. Себеп дегенде бул жерде лоббирование ал ошол Америкадагы кандайдыр бир өздөрүнө пайдалуу болгон мыйзамдарды ошол түрмөнүн начальниктери барып эмнеге эмелерге конгресстерге киргизип алып же болбосо эме ЖКга болобу башка жака болобу барып киргизип өздөрүнө пайдалуу мыйзам проектерин кабыл алат. Бул жаман, бул жаман. Кийинкиси коррупция күч алып атат, мамлекеттин таасири аз болот жана ошондой эле түрмөлөрдүн бардыгы бизнеске айланып кетет. Ошол төрт фактор натыйжасында көптөгөн частный эме түрмөлөрдүн бардыгы жабылып жатат. Демек бул нерсени жөн эле көрөлү дегенде уже көрдүк, практикадан болбойт. Эмне үчүн биз башка жакта болбой жаткан көрүп турабыз эле? Кайта эле эми балким биздикинде вдруг биздикинде иштеп кетет деп айтыш керек да, буну колдошко каалабайм деп ушундай анан кийин негизги идеясы ушул болду. Анан жалпы эле бул оппозиция өкмөт тараптын эң негизги идеясы бул ошол түрмөлөрдүн баардыгын частныйга өткөрүп туруп эле түрмөлөрдөн биринчиден акча табуу, экинчиден болсо биздин Кыргызстан өнүктүрүп экен да. Анан менде суроо пайда болду, эмне үчүн ошол биз түрмөнүн эң негизги максаты акча табуубу деген биринчи суроо. Ал акча табуу эмес бул. Себеп дегенде эң негизги милдети бул пенитенциарная система, негизги милдети бул кайта перевоспитание кылып изоляция, перевоспитание, анан кийин кайта возвращение в общество. Булар алар менен функцияларын аткарып атабы, аткарган жок, ошону кийинчерээк түшүндүрүп берем. Анан экинчиден булар деген булар бул жөнөкөй гана мамлекетти түрмөлөрдү өнүктүрүү менен мамлекетти өнүктүрүп укмуш бизди жашоого алып келип коет да. Анан менде суроо пайда болду, эмне үчүн ушул түрмөгө жеткичекти мамлекет өнүктүрсө болбойт? Эмне үчүн биз баардык өнүгүштү түрмөгө такап коюшубуз керек? Биз ошого эле эмелерди, коррупционерлерди жоюлу, же болбосо башка нерселерди кылып мамлекет өнүктүрөлү, ошол кылмышкерлерди жоготолу, ушул эмеге түрмөгө түшкөнгө чейин мамлекет өнүгүп кетсин. Анан түрмөнүн аркасынан же болбосо түрмөнүн призмасынан улам ушул мамлекет өнүктүрөлү деп айтпайлы. Эми ушундай биринчи столдору утулду деп толук айталам. Эми экинчи столдорго өтсөк, экинчи столдордо эмне болуп жатат? Экинчи столдордун эң негизгиси булар айтып жатышат, ошол эле конкуренция натыйжасында биз деген укмуш өнүгүп жанагы эмелер өзгөрүлүп кетет. Анан негизи жалпы жөнүнөн эле бул. Анан булар деген ошол түрмө частный түрмө болсо каалаган убакта эле киребиз, каалаган убакта киребиз, каалаган убакта текшеребиз, мамлекеттин полный көзөмөл алдында деп атпайбы? Бул нерсе болбойт. Себеп ал частный собственностька азыркы учурда кафеге болобу, ресторанга болобу кире аласыңар текшерүүгө? Жок, кире албайсыңар. Мындай эмне кылып коет эле, кабыл алынбайт. Короче, ушундай болуп атат да. Анан биз ага эмне деп жооп берип атабыз? Биз деген анан кийинкиси бул жерде деген эң негизги эле булардын айтып жаткан идеялардын баардыгы бул частный түрмөлөрдүн баардыгы бул жеке бизнеске айланып кетип атат. Биздин негизги максат эмне үчүн өтүп атабыз вообще эмеден частный түрмөлөргө эмне үчүн өтөбүз? Себеп дегенде биз пенитенциарный системанын жакшыруусун же болбосо түрмөлөрдүн өзүнүн функциясын жакшы аткаруусун каалагандыгыбыз үчүн бул нерсе өтүп атабыз. Эми частный түрмөлөр бул нерсе менен эме бул функциясын аткарып алат атабы? Жок, аткарбай атат. Эмне үчүн? Себеп дегенде алардын негизги максаты бул акча табуу. Акча табыш үчүн алар өздөрүнүн эмесин тескерисинче ошол кылмышкерлердин көп болуусун каалайт, тескерисинче ошол кылмышкерлер же болбосо жанагы рецидивисттердин көп болуусун каалайт. Ошол көп болуш үчүн алар деген лоббирование болуп өздөрүн мыйзамдарын түртө башташат. Ошол эле допустим марихуананы чеккендиги үчүн мурун болсо мындай эле штраф төлөсө кийин болсо ошол үчүн түрмөгө отургузат. Түрмөгө отургузганда алар болсо мындай полностью өздөрүн иштете баштайт да. Демек бул жерден алар көйгөйдү чечкиси да келбейт. Себеп дегенде бул алар өздөрүнө зыян келтирет. Алар үчүн тескерисинче түрмөдөгү адамдар көп болсун, тескерисинче түрмөдөгү кылмышкерлер көп болуусу алар үчүн пайдалуу. Ошондуктан бүгүнкүндө пенитенциардык система бул жерде таптакыр иштебейт. Жана ошол эле пенитенциардык системанын үч негизги нерсеси бул изоляция менен балким ошол күрөшө алат, бирок ошол эле перевоспитание, возвращение в общество деген функцияларын булар аткарбай жатышат жана аткаргысы да келбейт. Эмне үчүн? Себептен бул кайра өздөрүнө зыян. Ошондуктан бүгүнкүндө бул частный түрмөлөрдүн баардыгы жеке кызыкчылык же болбосо жөнөкөй гана бизнеске айланып кеткендиктен, мамлекеттин же болбосо жарандардын кызыкчылыгы үчүн, жарандардын укуктары үчүн күрөшпөгөндүктөн бул нерсени биз кабыл албашыбыз керек жана бул нерселерди жалпы практикадан өткөрбөй эле коюш керек деген нерсени айтып жатабыз. Анан кийин бул нерсенин пайдасы жок болгондуктан ушундай болуп жатат. Анан бүгүнкү күндө бул биринчи өкмөт дагы, экинчи өкмөт дагы жалпы эле булар натыйжа менен күрөшүп атат да, көйгөйдүн натыйжасы менен. Себеп дегенде түрмөгө отуруп калды, отургандан кийин анан кийин күрөшүп атат. Биз деген анын себеби менен күрөшүп атабыз. Себеп дегенде себеби ал ошол
болбуз мамлекеттин тура эмес функционированиясынын этиши натыйжасында болуп чыгат. Демек биз ошол мамиле алдын ала 15 секунда. Анан биз биринчи долбоордо эмне менен айырмаландык? Биринчи долбоордо эгерде бир гана мамлекеттин жардамы менен мамлекет ошол түрмөлөрдүн жардамы дополнительный акча таба алабыз деп ойлоп атса, биз деген жалпы жарандардын ошол түрмөдөн жакшы адам болуп чыгып же болбосо перевоспитание болуп возвращение в общество ошол пенитенциарная системанын оңолуусу биздин максат болуп жатат. Ошол максатка жетип атабыз. Ошондуктан бүгүнкү күндө утуп атабыз. Рахмат.